Barınızdırga salam. Bul jıl mektep okuçuları jana studentler üçün abdan oor boldu. Baldarıbız okuğanday dile bolgon jok. Okuşsa dağı emi bardığı distansalık boldu jana al okuçularga, studentlerge, ata-enelerge köp tögön kıyınçılıklar alıp keldi. Eğer de siz üyüngüzdön çıkpay öz öndörüngüzdü, jöndömüngüzdü dünya yüzüne körsökmüz kelse anda bul dolboor siz üçün. Bugün biz siz katışala turgan el aralık konkurslar jönündө кеп кылабыз, кеңеш беребиз. Ал фестивальдерге siz акысыз катыша аласыз, жеңишке жете аласыз, акчала жана баалуу сыйлыктарды утуп алуу мүмкүнчүлүгү пайда болот. Сураныч сынактардын шарттарына жана чектөөлөрүнө көңүл бурууну унутпаңыз. Бардык маалыматты ушул чыгарылыштын алдындагы шилтеме аркылуу алсаңыз болот. Анда эмесе 5 фестиваль жөнүндө сөз кылабыз, кеттик. Макс 3000 кыска видео фестивалы. Тактап айтканда 3 мүнөттөн ашпаган видеолордун конкурсу. Фестиваль кызыктуу жана курч окуяларды элге айтуу үчүн түзүлгөн. Эгерде сизде ушундай окуя болсо, анда дароо эле сценарий жазып, тартуу иштерине кирише баштаңыз. Анткени акыркы мүнөт 2021 жыл 14 январь. Жетишип калыңыз. Фестивалдын уюштуруучулары жеңүүчүгө кыска метраждуу тасма тартуу үчүн 3000 евро акчалай сыйлык ээнчилешкен. Эми албетте талапкер аркылуу бардык тиешелүү документтер туура тапшырылган болсо. Эгерде бул фестиваль сизди кызыктырса, анда ушул видеонун алдында шилтеме бар, ошол жака кирип бардык маалыматты билип алсаңыз болот. А биз болсо алдыга кеттик. Technovation Challenge. Technovation дүйнө жүзү боюнча кыздарга технологиялык ишкер болууга жана лидер болуу үчүн керектүү жөндөмдөргө ээ болууга мүмкүнчүлүк берет. Араң окудум го. Сынак коомчулуктагы көйгөйлөрдү аныктоого жана ошол көйгөйлөрдү чечүү үчүн мобилдик тиркемелерди түзүүгө, ошондой эле идеяларды жеткирүү жана аларды толугу менен бизнеске которууга мүмкүнчүлүк берет. Окуу программасы толугу менен акысыз. Катышуу үчүн эмне кылыш керек? Болгону орто жана жогорку класстардагы окуган 5 окуучу кыздан турган топ түзүү керек. Ноутбук, интернет жана жолугушуу үчүн коопсуз жер. Документтерди тапшыруу үчүн акыркы күн жыл сайын март айында. Ал эми жеңүүчүгө болсо, жакшылап угалы. $10,000 жана Сан-Франциско шаарына саякатка жолдомо. Бул сынак жөнүндө төмөндөгү шилтеме аркылуу маалыматтарды ала аласыз. Улантабыз. 9 Dots Prize эл аралык конкурсу. 9 Dots Prize социалдык көйгөйлөрдү чечүүдө чыгармачыл ой жүгүртүү үчүн сыйлык. Катышуучулар берилген суроого 3000 сөз менен жооп бериш керек. Ал эми жеңүүчү ошол идеяларын ачып берген китеп жазуу үчүн $100,000 утуп алат. 3000 сөз $100,000. Конкурска дүйнөнүн бардык бурчунан катышуучулар катыша алышат. Эгерде сиз 18'de болсоңуз, англис тилин суудай билсеңиз, анда күчүңүздү сынап көрүңүз. Бул сынак сиз үчүн. Мөөнөтү 18 январь 2021 жыл. Бул видеонун астында расмий сайтка шилтеме бар. Innovate Grant. Инновациялык грант. Бул фотографтарды жана сүрөтчүлөрдү колдоо максатында түзүлгөн грант. Бул гранттар чейлек сайын берилип турат. Бул сынакка дүйнө жүзүнүн ар кайсы бурчунан келген 18 жаштан өйдөн сүрөтчүлөр жана фотографтар катыша алат. Маалымат каражаттарынын жана жанрлардын бардык түрлөрү кабыл алынат. Живопись, сүрөт тартуу, скульптура, фильм, видео, массалык маалыматтын жаңы каражаттары, натюрморт, портрет жана башка көптөгөн нерселер. Инновациялык грант квартал сайын визуалдык сүрөтчүгө жана фотографка $550 грант бөлүп берет. Бул грант жылдын ар бир мезгилинде берилет, мөөнөтү 11 февраль 2021 жыл. Көбүрөөк маалымат алуу үчүн видеонун алдындагы шилтемеге өтүңүз. Эл аралык хипа конкурсу. Бул сынак сүрөттү жакшы тарткан фотографтар үчүн гана. Дүйнөнүн бардык таланттуу фотографтары бул сынакка катышууга чакырылган. 2020-2021 жылдардагы конкурстун темасы адамзат. Мелдештин категориялары. Биринчиси портфолио, экинчиси жалпы сүрөттөр, ак кара сүрөттөр жана түстүү сүрөттөр, үчүнчүсү архитектуралык сүрөттөр. Жеңүүчүлөр $450,000 бөлүп алышат. Ал эми гран-при $120,000. Ох! Мөөнөтү 31 январь 2021 жыл. Бул абдан сонун конкурс. Атаандаштык аябай курч жана жеңип алуу оңой эмес. Бул сынакка жөн гана катышуу сиздин чыгармачылыгыңыздагы чоң кадам. Андыктан өзүңүзгө ишениңиз, чамдаңыз, катышыңыз. Толук маалымат шилтемеде. Жакын арада өткөрүлө турган 5 кызыктуу конкурс учурлары болду. Жана эсиңизде болсун. Сиз коркпостон бир нерсе жасаганда гана өзүңүздүн талантыңызды ачып бере аласыз. Күчтүү боло аласыз. Акылдуу боло аласыз. Эгерде сиздин жөндөмүңүзгө жана каалооңузга төмөндөгү фестивалдар, кароо сынактар дал келбей калса, анда үмүтүңүздү үзбөңүз. Издөөнү улантыңыз. Канчадагы маалымат издөө процесси дагы ийгиликтин жарымы.
Лао Цзы айткандай, миң чакырым жол биринчи кадамдан башталат. Ошондуктан барыңыздарга ийгилик. Кийинки берүүдө дагы кызыктуу 5 кеңеш жөнүндө сөз кылабыз. Аривидерчи, көрүшкөнчө.